Бүгін Жалал-Абад шаарында өтө жакшы жашаган десек болот. Бүгүн эки мектебибиз ачылып отурат. Буга биздин президентибиз урматтуу Садыр Нуркожоевич старт берди. Бир эле Жалал-Абад шаарында эмес, өлкө боюнча бир нече сосайбектер, производстволор ачылды да. Бунун баары Кыргыз автономиялык областынын 100 жылдык болгон мааракесине ылайык эгемендүүлүк күнүнө алдын ала ушундай жакшы нышанда болуп турабыз да. Бұл Төрө Уматов атындагы мектепте 2019 жылы курулушу башталган. 114 миллионго бүткөрүлдү. Жалпы 500 бала окуйт да. Бүгүнкү күнү эки мектептин ачылышына күбө болдук. Президент Садыр Нуркожоевич онлайн режимде Кыргызстан боюнча Кыргыз Республикасынын автономиялык республика болуп түзүлгөнүнүн 100 жылдыгына карата ушу 100 мекеменин ачылышында чоң биздин мектептер да ачылды. Бүгүнкү күнү бул биздин билим берүү тармагына болгон чоң белек жана ошондой эле чоң жоопкерчилик деп билебиз.